Ассалому алейкум, урматтуу Эл кабары YouTube каналынын көрүүчүлөрү, кутмандуу күнүңүздөр менен, амансыздарбы? Бүгүн биз сиздерге Ош Алай трассасы, тактап айтканда, Торгой Булак айылынан, эгерде сиздер Ош тараптан келген болсоңуздар, Мады айылынын центрине жетпеген жерде 9-километрден өткөндөн кийин 10-километрден Торгой Булак айылын көздөй чыгып келе бересиздер. Негизги жолдон, Торгой Булак айылына кирүүчү негизги жолдон түз чыгып келсеңиздер, жаңыдан түшкөн мечит бар. Мечиттен оң тараптагы жолго салып түз чыгып келе берсеңиздер, ушул Торгой Булак айылынын жогорку тарабындагы акыркы үйлөрдүн туштарына келип каласыздар. Оң тараптагы дөңсөөгө чыксаңыздар, ушул үйдүн алдындагы бош жаткан жер сатыкка коюлду. Азыр эле Тез кабардын YouTube каналына кирсеңиздер, ээси менен биргеликте толук маалыматтарды бергенбиз. 1 200 000 сомго бааланды. Алмашуу жолдору же бөлүп төлөө мөөнөттөрү болсо, сунушуңуздарды берсеңиздер болот. Ээсинин номери экран астына камтыйбыз. Азыр дагы ооз эки сиздерге айтып өтөлү. Кайсы телефон номерлерге чалабыз? 56 менен 23 24 25. Билайн болсо 78 менен 98 68 68. Мына эки номерге чалып байланыша бересиздер. Документи так, урматтуулар. А суусу кандай, сапсары жер экен десеңиздер, айта кетейин. Бул жерге азыр эми эч ким көчүп келе элек да. Бул жакта болсо көчүп келгендер үчүн мына бак дарактар көгөрүп, жашылдандыруу иштери жүргүзүлгөн. Мына бул суу келген жерде бак болот. Мына суу келгени далил. А свет болсо, мына коңшуда негизги электр мамчалары өткөрүлгөн, электр энергиясын бери тартып алсаңыздар дагы болот. Чоң чыңалуудан алыс. Бул жагы айыл чарбасына кызыккан болсоңуздар, мал чарбачылыгына кызыккан болсоңуздар, тала жайыт, бул жака дагы мал жайып баксаңыздар болот. Сиздерге насип кылсын, урматтуу туугандар. Анда эмесе мен бул чыгарылышты жыйынтыктадым. Эгерде дарегини толук көрөм дей турган болсоңуздар, Тез кабар YouTube каналына кириңиздер. Ошол жакта Торгой Булактан сатылуучу жердин дареги көрсөтүлгөн. Мады айылынын центрине жетпей, 9-километрден өтүп, 10-километрден оң тараптагы Торгой Булак айылына кирип келе бересиздер. Сиздерге насип кылсын, беш кошкон эл, жаңы конуш, соодаңыздар берсин.